Халкымды көрүп кубанам, бүгүн какшанбай кантип тура алам? Элимди көрүп кубанам, элирбей кантип тура алам? Аксакалдар баш болуп келген элим аманбы? Азыр ыр сүйгөндөр бүт билдиң Райкан деген доң адамды. Ал тургай тигил казактан, алардан укту кабарды. Мен Ырайкандын деми деп түшүнүп турам ал тургай ушул соккон шамалды. Жалбырак турса дирилдеп, жан дүйнөм кошо бириндеп. Кайрандар өттү дүйнөдөн ой. Халкы көргөн кезинде кабак кашыдой күлүңдөп. Кимдер өтүп, ким калды? Экөө кетсе бир калды. Эң ыр сүйгөндөр көп болгон, бирок Ырайкан аттуу пир калды. Эми сатириктин тоюндан ой, гүлүңдөп ырдап туралы. Жан дүйнөбүздү төшөлтүп азамат дирилдеп ырдап туралы. Атабыздын атагыңа аалам жиреп тогонсо экен. Ыр сүйүүчүлөр ар качан ыкшоолугун жойсо экен. 100 жылдык ушул маараке жүрөгүбүзгө консо экен. Негизи таланттар деле дагарбын, аларды дайым Кудайым аман эсен койсо экен. Эми кадыры журтка билинген. Э, карагым менин жан балам. Өзгөчө калыстардын алдында кагазынан рахмат анында кайыбына таң калам. Тайыңда чуркап келгенсиң, такшалып ырдап көнгөнсүң. Ал тургай жакындан өткөн жаңы эле. Алгандалай байгеңди жаштарга өзүң бергенсиң. Демек, бир кездеги жаш бала баскан жолу оң бала. Эми жаман сөздү кой бала. Кылык болот ар кандай кыйшың куйшуң дегендин эртерээк мында жой бала. Алгачкы келген кезинде арык эле шыргыйдай, азыр атасынан чоң бала. Эми өзүңө берем кезекте, өзгөчө ырдап бере көр. Ырайкандай атаңдын даңкын айтып бере көр. Ыр дегендин кыргызга баркын айтып бере көр. А дегенде тай чыгат. Айта турган сөздөрүң акылыңда бар чыгат. Эсеби болсо сөзүңдүн элирип уккан акындын эт жүрөгүдөй жанчылат. Эй, ар жагын көрсөм салмактап, бу делең атасынча бар чыгат. Катуураак кол чаап отсок, акындардын аккомпанементи бул деген кол чабуулар. Атам Манас өткөн Таласын бүгүн кайрадан көрдүм караның. Жеңи жок өткөн мекенге карачы, жел менен айтып саламын. Айтматтын ууду Чыңгызды аалам да билет абалын. Анан ырайкын тапкан элмиге мен бүгүн ыр менен айтам саламын. Эй, сөөлөтү болсо булагам, сөзүңдүн алам деп айтты. Өнөрүбүз бир экен, өзүңдүн алам деп айтты. Өнөрдөн аза тапкан азамат бул өкүл балам деп айтты. Өбөктөсөң атаңды, туугандар өтүңдү алам деп айтты. Ал ырас, бир кезде сиз учуп жатканда кыргыйдай, мен алыгыре келем шыргыйдай. Керемет элге келгенден ата кетпейбиз таңыр кылбай. Келген элдин кашында кетели бүгүн чыр кылбай. Тоодой кыргыз тургандан ал ырас толобуз да биз деле. Анан так ушундай көлөмдө тулпар болуп өнөргө туулган эмессиз да сиз деле. Эми кең Таластын жеринде келгенибиздин ырдасак, кылымдан аты калган эл кыянаттык кылбасак, жеринден айткан санатын карачы, жеңи жоктой жарчысы. Тамган экен бул жерге көзүнүн каны кейдин тамчысы. Нече насылдар чыккан мекендин айта берсек даңкушу. Чолпонбайдай баатыры чоң согушта баягың ой элинин арабасын тартышы. Анан акындарын ырдаткан, асылдарын сыйлаткан мына керемет Талас калкушу. Кармашам деп кашыны канчакын келсе жайлаган. Кылычтай кылып тимеле кызыл тилин кайраган. Эл ичине чыккандан эл Мирбекке таң калам. Казак менен кыргыздын акындарынын баардыгын катар билге бирдей жалмаган. Анда бабабыздын тоюнда ата бакылдап өт кайрадан. Бир сөзүң жактың азаматы, тулпар бойдон төрөлбөй. Бирок бакканы таптайтар качан бактысы менен да көгөрбөй. Элибиз кыргыз бүт билет. Өсөр эл дайым ушинтип өнөрү менен көгөрмөй. Баалуу нерсе жок экен башкадан да доңой өнөрдөй. Бирок бир нерсени биле жүр, кулагыңан иле жүр. Тулпар болчу казанат, тулпар бойдон төрөлөт, шумкар болчуң азамат, шумкар эле бойдон төрөлөт. Андыктан жетеги калың эл менен айланам Талас жергеден. Чыңгыздай болгон уулу чындык деп намыс бербеген. Байыртан бериң ушундай бабадан калган нарк үчүн, байыркынын салт үчүн баш тарткан эмес кылычтан. Баатырың арбын чыккан эл, Чолпонбайдай баатыр, чогуу совет бүт билет. Ошондон берки карата даңкын айтып той жатасың. Анан айланайын дагы да, ак калпак кыргыз калкыман, айтыш болот дегенден алыс менен жакындан атайын келген наркынан. Кыйласы таанып көкүрөк кыргыз деген калкынан. Мынаң өзү турат да чогулуп, анан өкүл балам кеп айтты: катуу айтсам, атама өтүмдү алат той деп айтты. Өтүңдүң албайм, азамат, сенде жок болчуң эч качан. Өчүмдүң албайм, азамат, мен жаман сөз такыр дебедим, сен жакшы сөз ырдап элегин. Качанда болсо сүрөймүн, кашыңдан ырдап келемин. Өтүңдүң эмес, азамат, мен сага жүрөгүмдү беремин. Анткениң устат бар жерде шакирт бар, демек уланганы өнөрдүн. Өнөрсүз эл кем болот, өлүк менен тең болот. Тилсиз улут кем болот, тирөөлүккө тең болот. Мекенимдей эң ыйык, ойлонуп көрсөм, туугандар, о, кайсы кайсы жер болот? Кээ бирөө мекенден кеткен адашып, өзүнөн өзү жарашып. Ошолордун баарысың азыр калкынан кеткен адашып, кара көзү кашайгыр наркынан кеткен адашып. Андайлардан болбостон кийинки муунга айтарым: бабалар баскан жол менен басканыңарды тилеймин, алдыны көздөй нарк менен ашканыңарды тилеймин. Адагы болсоң, ойлосом, эми байырлуу көлдө кеме жок же бакалуу көлдө кеме жок, Баткенде кыргыз теле жок. Байкабай туруп конбогон бакыттан кыйтыр неме жок. Ошо бакты деген нерсең бул башыңарга консо экен. 100 жылдык турсак майрамдап, бул жыл сайын ошо белгилүү ой жылдардан алды болсо экен. Ошол наркты көтөргөн азаматтар турбайбы, азаматтардын ырдайды. Ушул дүйнөң аманат, устун болуп ким калат? Калкка кызмат кылбасаң, таска калат жаманат. Тойгонго кылып канагат, торпокто жаным багалат. Торпоктордон болбостон, кээ бирөөгө окшогон коркоктордон болбостон, чындыктың айтып чыркырап чырдаган акын бололу. Эл мүдөөсүн дайыма ырдаган акын бололу. Ал эми кээ бир адам бар, жогору жака барганда жолунан кетет адашып, тизгинин кармай албаган, жалаң тилинде гана жарашык. Коррупция дегенде катыра баарын жоем деп, каракчылардын баарысын какшата колго согом деп, анан коррупция дегендин деги эле жоюлганын көрбөдүм, каракчылар дегендин деги эле согулганын көрбөдүм. Байпак уурдагандарды бат эле соттоп бүтөбүз, банктарды уурдагандарды бар болушунча күтөбүз. Ак калпак кыргыз эл турсаң, акындын тилиң октолот. Айткан жерин тешет да, ар бир сөзүң ок болот. Ал ырас, тулпар кайдан тулпар болуп жаралсын, азыр байлап салсак ноктолоп. Калыссыздык заманда кайрып салсак канатын, ал шумкар деле ток болот. Өйдө төмөн замандаң ошону менен жоктолуп жок болот. Эми акындар келген экен деп ак калпак кыргыз топтолот. Эл ырысын ырдаган эзелкиң атам Райканды, өнөрүн элге калтырган, өнөрдө жүргөн калкамбы? Аз жашаган өмүрдөң ала тоодой байкалды. Ыры менен көп жашап, Ысык көлдөй чайпалды. Калкка сиңип ырлары, кадырың элге байкалды. Калыстыгы сөздөрүң атүгүл калтыраткан шайтанды. Ырайкан атам Тайтору, эй, Каныкей апам сүрөгөн тетиги Букардагы конушу. Тайтору келе жатканда көрүнбөй турган жолучу. Ал таалимин алган эстекем дал ошо Тайторунун жанында чабандеси болуучу. Кыргыздын улуу саптары мына кыргыздар болгондой конушу. Ырдалып келген түбөлүк мына ырыстуу элдин комузу. Эми кең Таластын той жеринде эркелеп ырдап жүрөлүк. Адамдар көп, ал жактан акчага жүргөн сүйөнүп. Кайкалашып жип минип, каламын деп түбөлүк. Калтасы көп адамдын ырас калаар калбасы бүдөмүк. Анан аз жашаган өмүрдө ырлары жаккан көңүлгө калкым Райкандар жашайт түбөлүк. Ырас, ырас. Убакыт, убакыт, убакыт. Туура айтасың, азаматы, түбөлүк калып ыр жашайт. Анткени жалган кетет, чын жашайт. Эң асаба кетет, туу жашайт. Ардактуу кыргыз эл жашайт. Көкүрөктө өнөрдүн көрөңгүсү тең жашайт. Андыктан жакшы нерсени колдогондорго рахмат. Ар качан мындай насилде жолдогондорго рахмат. Жетеги кыйын бакыттын, жетүү эле кыйын бир аттап. Ошентсе дагы айтарым, ар качандан ушундай катарыбызды бузулбай ынтымак болсун, ыр болсун, ырыскулуу журт болсун. Анткениң азыр кереги агайын журттун кашында ырдап чыктың жашыңда. Эмиң убакытты кара деп тигинден айтып жатпайбы. Андан биз дагы ушул жерден эрежени той сактайды. Эсен койсо калганын ой, анан эл журтту чогуу даңктайлы. Шекер.